Рожда Демирер, Ахмет Курал, Керем Купажы, Тайфун Эрарслан, Замире Зейнеп Касапа уулу, Бурак Сатыбол, Дениз Барут, Мирал Асилтүрк, Эфе Караман, конок актер Эшим Жерен Бозо уулу жана башкалар. Режиссеру Чаары Бингуллер, продюсери Жем Табак. Кенан? Бул жерде экениңди Юксел айтты. Эчтеке дебе, баардыгын билем. Ай, Юксел. Бирок сен дагы ушуну билип кой: жакшы күндө дагы, жаман күндө дагы, деги эле кандай күн болбосун, ар дайым жаныңда сени менен бирге болгонго даярмын. Сен Шакекти таштап кеттиң, бирок мен таштаган жокмун. Ошондуктан азыр кайра сунуштайм. Мага турмушка чыгасыңбы? Ооба. Убакыт болуп калды. Элиф айым менен Кенан мырза дагы эле жок. Зехра эже сизге айткан жок беле? Агай, экөөнө тең чалдым, бирок экөө менен тең сүйлөшө алган жокмун. Ушундай кантип болсун? Болушу мүмкүн эмес. Кете турган убактыбыз дайын, чогулчу убактыбыз дайын. Салих мырза, кабатыр болбоңуз, автобус жүрүүчү келип калышат. Элиф эжейди билесиз да, ал мынтип кечикчү эмес эле. Бир аз туруп туралы. Үмүт кылам, келишине үмүт кылам. Сөзсүз бир себеби болсо керек. Кенан агай себепсиз кечикпейт эле. Метин мырзам, эгер бир себеп болсо, жетекчиси катары алгач мага айтып коюш керек эле да, туурабы? Салих мырза, бирок кээде айтууга болбой турган маселелер да болот. Андай абалдар үчүн мамлекет бизге жеңилдиктерди берген, мүмкүнчүлүк берген. Иш чыгып калса, уруксат сурап, справка алат. Эч ким оюна келгенди кыла албайт. Келишет, келишет, агай. Кенан мырза кечигип калды. Бир себептерди чыгара калаарына көнүп калдык. Бирок Элиф эжейдин дагы шерик болуп алганына таң калып отурам. Агай, балким, алар бирге эместир. Кайгыла, мен баардыгын билип турам. Айрыкча акыркы мезгилде мектептеги, тагыраак айтканда, мугалимдердин арасында көбөйүп бараткан жакындыктар дагы тынчсыздандыра баштады. Бүгүн экскурсиянын болуп калганын да кара. Күтүп жатышса керек, айткан да жокпуз. Кабатыр болбо, убакыт бар, үлгүрөбүз. Мугалим болгондон бери бир да кечиге элекмин. Жада калса справка да алган эмесмин. Элиф, сен буларды ойлобой эле кой. Салих агай менен сүйлөшөм, кабатырланба. Так жыйынтыгы чыкмайын эч кимге айткым да келген жок. Кийин ар бир жолукканда, саламдашканда муну эстетишет. Элиф, буларды оюңдан чыгар. Мен жыйынтык жакшы чыгат деп толук ишенем. Ошондой болсун. Албетте. Дагы жакшы, жанымдасың. Сен кабатырланба, баардыгы биз ойлогондой болот, буюрса. Кечиресиз, доктор айым качан бошойт болду экен? Шашып аттык эле. Айтып койдум, азыр киргизет. Макул. Кечиктик, кечиктик, аябай кечиктик. Кимге айтып жатам, кечиктик, карачы. Суюк келди алсамбы же коюн алсамбы? А еткин, а көбүктүү шампуньду алып алсамбы? Жан, биз киного тартылган эмес, экскурсияга баратабыз. Мен кара, Эткин, ал жерде ачка калбайбыз да, э? Мен ач калсам, кантым түшүп кетет, балекет басып жүрбөсүн. Дөөргө чыгамаз, отельге баратабыз, түшүндүңбү? Отельге тамак кенен. Таң атканча ачык болобу? Мен түнкү 4тө курсагым ачат. Эгер бир нерсе таппай калсам, сенин кулагыңды жеймин, башыңды жеймин, анан сени жеймин. Аябай кечиктик. Каякта калдыңар, Өмөр, Чаалар? Уф. Майда чүйдөнүн баардыгын көчүрүп алыштыр го. Ал, ал, ал дагы. Ал, досканды ал, жетишпей жаткан. Ал жерди мектепке айланткылар келсе, барбай эле койгула. Ой, түшүнбөйм да силерди. Ал, ал, бул дагы турсун бул жерде. Бул эми эмне? Бул эмне дейм? Бул эмне? Бул эмне? А, дүрбү. Кызык го. Ал жерде муну эмне кылат экенсиңер, а? Кандай кылсам? Туурасынан койсомбу? Же узундан койсомбу? Мен муну каяка салам эми? Карап турсаңар мени. Галип байке, иш илгери болсун. А, бир сааттан бери буюмдар менен сүйлөшүп атасызбы? Айтпа, Пелин. Менин ишим аябай татаал. Түшүндүрө алдымбы? Мен жок болсом, бул мектептин системасы бүт жок болот. Ошентип ойлойсузбу? Так ошондой. Мектептин баардык жүгү менин мойнумда. Түшүндүрө алдымбы? Же? Ай, мен сизди түшүнөм. Биз билебиз, сизди аябай көп кыйнашат. Маселе чарчаганда эмес, Пелин. Кадырымды билбей жатат, кадырымды. Туура, азыр мен катардагы эле жоокермин. Бирок мынчалык жумшаган болбойт да. Түшүндүрө алдымбы? Салихчи, мүдүр Салих. Билсең керек, э? Ал биздин Салихчи, мүдүр мырза. Алчы, алчы, менсиз бир дагы адамды өз алдынча жасай албайт. Түшүндүрө алдымбы? Мен анын оң колумун, дагы сол колумун дагы. Галип ылдый, Галип өйдө, ал менсиз кашын дагы кага албайт. Минтип калат, ооба, минтип калат. Жанатан бери кашыңды кагып, көзүңдү сүзүп жатасың, Пелин. Сени түшүнөм, бирок мен бул кылыгың окуучу үчүн туура эмес деп ойлойм. Түшүндүрө алдымбы? Макул. Галип байкең катары таң калып жүргөн болушуң мүмкүн, бирок ошол бойдон калсын, ошол бойдон. Экөөбүздүн ортобузда сакталыш керек. Сен бул жерде окуучусуң. Эмне деп атасың сен? Акмак. Мен эмне дедим? Ой, мүдүрүм, менин мүдүрүм, мүдүрүм мырза, кандайсыз, мүдүрүм? Сен эмне кылып жүрөсүң? Мен эме бул мектепте Галип мырза катары кызмат кылуунун сыймыктуулугун, канчалык бактылуу экенимди кийинки муундарга, досторго айтып жаткам. Бул мен үчүн аябай чоң бакыт жана сыймык. Болду, Галип, актанганыңды токтот. Баардыгын жүктөдүңбү? Булар эле калды. Буларды да жүктөсөм, баардыгы бүтөт, кетет. Жакшы анда. Кийин баардыгын чогулт, жолго чыгабыз. Жарайт, айтканыңыз аткарылат. Бул да болсо качан кыялын көргөзүп жүрөт. Мен кааласам, мага мындай сүйлөй албайт болчу. Чынбы? Ортодогу аралыктын эле болуп жатат. Антпесе пайдаланып, болбосо жардам бергиле, кармашкыла, күлүп турбай. Эй, кыткылыктап күлгүлө. Ошентип күлгүлө. Туруп алып күлгүлө. Ал, ал. Мен буларды силер үчүн жүктөп жатам. Мен даярмын, кана, кеттик. Марио, эмне болгансың, э? Жыбат келеге окшош кийинип алгансың го. Ооба, достор, коопсуздук үчүн. Карагыла, мунун ичинде йод, бинт дагы бар, пластырь, бүт баары бар. Булар болсо курт кумурсканын баардык түрүнө каршы эң таасирлүү дарылар. А мен муну издеп жүргөм, бул жерде беле? Эй, Марио, нашатырды алып алыптырсың да. Ким билет, балким, бара жатып операция жасаган кирип каласың. Досум, табият койнуна баратабыз. Эмне болуп кетерин ким билет? Ал жерде чычкан болот, жылан болот, чаян болот, дагы башкалар, эй. Чаянды эмне кылышты билбейм го, бирок чычканды жылан жесе, жыланды биздин КамАЗ жейт. Менимче, корко турган нерсе жок. Жок ай, анчалык эмес. Мен эмне, силерге антилопамынбы? Жок, досум, сен биздин гипопотамыбызсың да. Гипопотам ал эмне, эй? Ал эмне? Таттуу нерсеби, сүйкүмдүү нерсеби? Эй, Жанжан, эгер жаман нерсе болсо, оозу мурдуңду. Эй, болду, токтот, болду, отур. Жылан ичке чаянды мага койгула, өзүм бүтөм. Жыланыңды дагы, чаяныңды да ал, муну шайтан алгыр десем. Эмне кылганың бул, келесоо? О, кечигип жатабыз деп сары болуп жатсак, үйдө отуруп алып бир саат ниндзя болуптур да. Болуптур, мунуң туура эмес, мунуң туура эмес деп атам. Эй, биз тоонун башына кетип баратабызбы? Биз отелдин бөлмөсүнө кетип баратабыз. Мурда кийин бир отелге барбаганыңар көрүнүп турат. Бул акмактыктын башка түшүндүрмөсү жок. Э, анан дагы бул төшөктү эмне кыласың? Коркунуч адамга качан келе тургандыгын билип болбойт. Ошондуктан мен баардык шартка даярмын, бүт бойдон баарына даярмын. Сен алдагыны кайсы жерин алсаң, ордуна коюп кой. Аны бизге таптакыр кереги жок. Кийин отелге киргенде билинип калбасын. Мүдүргө муну кантип түшүндүрөсүң? Айтсаң эми, ушунусу жакшыбы? А анда мен чай кайната коеюн, сөзү сөзгө улансын, улана берсин. Отуруп сүйлөшөбүз дагы. Эң сонун болмок, Эткин. Мен аябай корктум, курсагым ачты. Бир печенье болсо, эң сонун болот эле. Кечиктик, тургула. Бар бол. Бакырба. Бул баланын үнү кээде өтө эле катуу чыгып кетет. Айшагүл, сен биздин балдар менен сүйлөштүңбү? Мен аябай сарсанаа болуп атам. Жанар менен 2 күндөн бери сүйлөшө элекпиз. Апам телефонду алып койду. Мен кечээ эле сүйлөшкөм. Сейфи экскурсияга дегенде аябай толкунданган. Азыр эле чалдым, келатабыз дейишти, келишет азыр. Жигиттер, бул кандай жарыш экен? Толугураак маалыматты кимиңер билесиңер? Бахадыр, сен эч нерсе уккан жоксуңбу? Келатып сени мүдүр менен сүйлөшүп турганыңды көрдүм. Мен каяктан билейин? Мен мүдүр мырза менен эмне тиешем бар? Басынчы нары. Бир суроо берди эле, мен дагы жооп берип койдум. Макул, жөндөн жөн эле жиндене бересиңби? Болду, жигиттер, эмне болду? Биз бир топпуз. Эгер жарыш боло турган болсо, биринчи белгилүү бизбиз. Анын үстүнө тең тайлашып атаандашыбыз деле жок. Ооба. Эй, бул экскурсия кайдан чыкты? Атайын биз үчүн уюштуруп жатат дешти го. Достор, биз үчүн жасалгандардын биринен да пайда чыккан жок бизге. Туура, мунун ичинде бир нерсе бар го. Мен Дуруну көрсөм болду, ошол жетишет. 2 күндөн бери сабакка келбейт, аябай сагындым аны. Телефону да өчүк, сүйлөшө алган жокпуз. Барган сайын көйгөй, маселе көбөйүп эле баратат. Алган маалыматтарыма караганда, жарыш уюштуруп, сыйлык берилет экен. Сыйлык? Кандай сыйлык? Кандай сыйлык экенин кайдан билейин? Бирок убагында жете албасак, муну эч качан биле албайбыз. Мага айткандарың абдан жакты, мен баарына даярмын. Э, балдар, жанагы айтып жаткан жарышчы? Биз аткара албаган бир да иш жок, туурабы? Бириксек, баарын жеңебиз. Туура. Э, бул эмне кылып атат? Сейфи, жүгүр! Жигиттер, күтүп тургулачы. Бул бала газды бешке басса гана жетишебиз. Бул эмне салып алган сумкасына? Таш толтурду, карасаң, баса албай жатат. Бул бизди кармап атат. Таштап кетсекпи муну? Ох, аябай чарчадым, тамактарым. Оха. Бул эмне? Айттым го, кичине шам шум эткенге. О кудай, ушуларбы шам шумуң? Эй, Камаз, сен ачкөз адамсыңбы? Биз отельге баратабыз. Булардын баарын эмне сумкаңа толтуруп алдың? Достор, бул деген тамак эмес да. Тамакка чейин шам шум эткенге курсагым ачып кетсе. Досум, тамакка чейин катыраак жейт, алма жейт. Сен болсо кадимкидей эле куурулган бурчак, ашкабакты оромо алып келиптирсиң, Сейфи. Силер эмне, жегенимди текшерип атасыңарбы? Жегенимди текшерип атасыңарбы? Жетишет, болду, көп сүйлөдүк. Баскыла эми, жолубуз алыс. Досум, алардын деле кереги тийбейт. Коён атабыз, жылан өлтүрөбүз. Метин, Осмон агай келе элек го, ал каякта? Сумкаларын салыштырып келем деген, бирок эмнеге ичип атат, билбейм. Мен түшүндүм окшойт. Бул адам оңолбойт экен да, чындап оңолбойт. Агай, бул эмне? Мындан да чоңурагын таба албадыңызбы? Агай, эмне, сумка сатайын деп жүрөсүзбү? Жок, андай эмес. Ичине бир топ тазалык каражаттарын салдым. Төрт сыйра таза кийим алдым, сегиз даана байпак, анан төрт даана шым, үч даана көйнөк, жука пижама, калың пижама, төрт даана жемпир, бир костюм шым ала келдим. Агай, 6 күн, 7 күнгө созулган Европа саякаты эмес бул. Ашып кетсе, бир күн жатып, эртеси кайра келебиз. А адам деген баардыгына даяр болуш керек. Мен даярдыкта жүргөн адаммын, алдын ала даярдана жүрөм. Браво, агай, сиздин кылганыңыз эң жакшы. Чоң рахмат. Мен дагы сизге баа берем. Сумкамды жүктөп коюп келемин азыр. Мына, баары жүктөлдү. Эми бул жерге бир дагы сумка батпайт. Галип мырза, менин кичинекей сумкамды да бир жерге жүктөй кой. Кичик сумкаңыз ушулбу? Ушул, бирок абайла, кирип албасын. Кир болбойт, мырза. Жер таап койгондой таза болсун дейсиз да. Багаж бүт толду, мен аны каерге коет элем? Ушунчалык кичинекей нерсени кантип кое албайсың? Сен жүктөй аласың, мына, сага тапшырдым. О кудай ай! Натыйжа биз корккондой эмес. Анализдин жыйынтыктары таза чыкты, Элиф айым. Кудайга шүгүр. Мен сага айтпадым беле? Көкүрөгүңүздүн сол жагындагы ооруп жаткан жерлерге азырынча операциянын кереги жок. Операция жасатпай койсом болобу? Ооба, бирок дайыма көзөмөлүбүздө болушуңуз керек. Себеби алдын алуу жана айыктыруу аябай маанилүү нерсе. Ооба, албетте, кечикпей келем, кабатыр болбоңуз. Саламатта болуңуз анда. Чоң рахмат. Бизге эң жакшы жаңылыкты айттыңыз, рахмат. Достор, өтө маанилүү экзаменди өткөрүп алдыңар. Бирок эсиңерде болсун, алдыда ЭГС бар. Бирок андан да мурун бүтүрүүчү класстар үчүн уюштурган экскурсиядан дагы бир тандоо бар. Түшүнүп жатсаңар керек, бул экскурсия эс алуу үчүн эмес, сергектик, кызыгуу жана жарышуудан турат. Ал жерде силердин ортоңордо жарыштар уюштурулат жана жарышта жеңген беш окуучу мектебибизди бүтүрүп кеткен кайрымдуу бир ишкер тарабынан берилген чоң сыйлыкка ээ болот. Кана, балдар, сүйлөшпөгүлө, балдар. Салих агайды угуп туралы. Ооба, достор, ошол беш окуучу университетти бүтүргөнгө чейин колдоно ала турган стипендияга ээ болот. Кана эмесе, автобуска отургула, жолго чыгабыз. Мүдүр эбей. Отургула, балдар. Салих агай. Ии, жетишип калышса экен, келатабыз дешкен. Сарсанаа болбой тур, дагы убактыбыз бар, сөзсүз үлгүрүшөт, шашпа. Кенан менен Элиф эже келе элек, кичине күтөлүбү? Капа болушпасын, Метин мырза, эми эч кимди күтө албаймын. Айрыкча кечиккендер үчүн мага жооп беришет. Токтогула, токтогулачы. Бол, бол, биз үлгүрүп ал жерге барып эмне кылабыз? Азыр эле 3 километр чуркадык, калганы кандай болот? Бол, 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 чыдагыла, чыдагыла, бол, бол, чыдагыла, кичине калды, бол. Жапчы оозунду келгиче сайрадым. Бол. Бол, биз келатабыз. А, келишти, келишти, жетишти, жетишип калышты. Токтогула, токтогула дейм, силер барбайсыңар. Эмнеге, эже? Салих агай айтты. Эмнеге? Агай, дагы эмне кылдык биз? Экзаменден мурунку түнү милицияда жаттыңар. Жетпейби эмне? Апа. Эжей дегиң келди окшойт, туура. Биздин чечимге каршы чыкпа, окуучу катары чегиңден ашпагын. Агай, бир жолу кечирип коюңузчу. Бул деген ийгиликтин экскурсиясы. Ошондуктан мектебибизде татыктуу, ийгиликке жетчү окуучуларыбыз барышат. А силер болсо бул мүмкүнчүлүгүңөрдү колдонуп бүткөнсүңөр. Кенан агай да көрүнбөйт го. Кенан агайыңбы? Көрүп турасыңар го. Ал дагы жок. Үлгү алган адамыңар болгон үчүн таң калбай эле койгула. Кыскасы, балдар, бул экскурсияда силерге орун жок. Кеттик, достор. Болгула, балдар. Дуру! А бул эмне үчүн? Жанымда болгонуң үчүн. Башкасы болгондо эбак эле качып кетмек. Эгер адам бирөөнү жакшы көрсө, дайыма жанында болгусу келет, туурабы? Демек, мени аябай жакшы көрөсүң. Азыр айтканымдан өзүм да уялып кеттим. Тезирээк баралы, автобус кетип калбасын. Салих агай жинденип атса керек. А, туура айтасың, кубанганымдан экскурсияны унутуп калыпмын. Ай, Салих агай дагы, Зехра эжей дагы чалышып тур мага. Мага Юксел чалыптыр. Алло, Зехра эжей, саламатсызбы? Алло, Кенан агай, каяктасыз? Элиф эже жаныңыздабы? Ооба, Элиф эжей жанымда, жолдо келатабыз. Убара болбосоңуздар да болот, себеби автобус ордунан жылды. Ошондойбу? Эмне болуптур? Автобус жылыптыр, бизди күтүшпөптүр. Мен машина менен баралы. Жакшы ой. Биз анда Элиф эжейдин машинасында барабыз. Силер бара бергиле, кийин жолугушабыз. Өзүңөр билесиңер. Жолуңар шыдыр болсун. Кана эмесе, Агвага сапар алалы, акырын жетебиз. Кабатыр болбо, 120дан ашпайм. Канча? Тамаша, тамаша. Кеттик. Эмне болду, эжей? Эмне дешти? Агай, Элиф эжейдин машинеси менен келишет экен. Бирок кечирим сурайбыз. Кечиктик, күттүрдүк. Капа болбойсуздар же дагы башка орундуу себеп айтып коюш туурабы? Мейли, агай, аларды унуталы. Андан көрө экскурсияны ойлонолу, агай. Ооба, менимче дагы. Зехра эжей, сизди тартипти бекем сактаганыңыз үчүн дагы бир жолу куттуктайм. Жанерлерге жасаган мамилеңиз эң туура болду, менимче. Чоң рахмат, агай. Бирок биздин балдар чындап эле чектен чыгып кетишти. Өздөрүн тартиптүү алып жүрүшсө болмок, бул нерсенин тамашасы бүттү эми. Албетте, тамашасы жок мунун. Бирок Дуру досторунун келбегенине капа болду. Сизге жини келип жатса керек. Бирок сиз жакшы мугалим болгонуңуздай эле жакшы дагы апасыз. Мен бул жагын жакшы билем. Иншалла, агай. Мен дагы кээде өзүмөн жакшы апамынбы же жокпу деп сурап калам. Бала тарбиялаш өтө кыйын, агай, өтө кыйын. Кыйын, мен дагы билем, эже, мен дагы билем. Тагыраагы ошентип ойлойм, ошондой болсо керек, ошондой болсо керек. Биз кетип атканда Жанердин кебетеси, көрдүңбү, ак көңүлдүк унайт унчукпай калып калды. Сейфичи барбай турганын билгенде өтө капа болду, чыдай албайм ансыз. Уф ай, эмнеге мен дагы калып калган жокмун? Зехра эжей. Баардыгына күнөөлүү болгон апам да, баардыгына себеп болду. Кыздар, кичине көңүлүңөрдү ачкылачы, дароо эле кайгыга батпай. Жолугасыңар 2 күндөн кийин. Көтөргүлө маанайыңарды. Хакан, азыр көңүл ачканга маанайым жок. Кыздардын тынчтыгын буза бербей көп. Маанайлар жоктугун көрбөй атасыңбы? Жакшы экен. Тобо, тобо. Сен Жанелерге эмне ачууландың? Милицияга сен айтты деп күнөөлөшкөн үчүнбү? Милицияда менин айымдан жаттык деп ойлоп атышат. Эмне кылсам дагы түшүндүрө албадым. Чыныгы ушакчы ким, аны да билбейм. Кенан агай болгондо бизди таштап койбойт эле. Салих агай сүйлөгөн сайын Зехра эжей кошоматчыланып коштоп турду го. Анда эмне кылабыз эми? Кенан агайга чалып көрсөк бекен? Кайсы бетибиз менен чалабыз, я? Туура. Чалганда уят болуп калабыз. Анда кайра үйгө баралы, достор. Башка жолубуз жок. Бул кебетебиз менен көчөдө жүргөнгө болбойт. Эмне? Оюбуздан оңой эле кайтып калабызбы? Эмне кылабыз анда? Кенан агай бизге ушуну үйрөттү. А? Кайсыл жерде, кайсыл убакта, кайсыл шартта болбосун, аракет кылышты үйрөтпөдү беле? Ооба. Эң кичине мүмкүнчүлүктү дагы пайдаланып калышты үйрөтпөдү беле? Ооба! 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 Бирок эмне кылабыз? Өзүбүз барабыз ал жерге. Туура, бизди автобуска салышкан жок. Бирок жолдорду жаап коюшкан жок да. Туура! Өзүбүз барсак болот. Анда эмесе жолго чыгалы. План кандай? Макул, Салих агай бизден үмүтүн үздү дейли. Бирок ага ийгиликтен умтулуштан жана окууга аракет кылыштан артка кайтпасыбызды көрсөтүп коебуз. Макулсуңарбы? Макулмун! План кандай? Туура айтасың. Туура. Барат экенбиз анда. Каяка? Кандай? Еткин. Кана, досум, башты иштет. Менин оюмда бир план бар. Эткин. Мага планыңды айт, Эткин. Бул отургучтарды мынча эмне тар жасашкан экен? Агай, тар эмес, сиз батпай жатасыз. Кийимдерге окшоп булардын дагы өлчөмү болсо жакшы болмок экен. Жакшы пикир. Эмне дешимди билбейм. Автобуста дагы чогуу отурганыбыз жакшы болду го, туурабы? Туура. Мен сиз менен сүйлөшөйүн дегем. Белгин эжейди көрдүңүзбү? Тизмеде аты жок, агай. Уруксат алган окшойт. Жакшы болуптур. Ансыз деле ага сүйлөбөйт болчумун. Бул аял затын такыр түшүнбөйм, агай. Мен дагы. Күйөөсү менен ажырашкан экен. Көңүлүм сууп калды. Ал кишини бир көргөнүңүздө зөөкүр экен. Колдору наабайдын күрөгүндөй бар. Ушунча. Түнү түшүмө да кирип атат. Үстүңүз ачылып калса керек, агай. Болушу мүмкүн. Уруксаатыңыз менен кичине уктап алайын, али жол узак экен. Уф! Кудайым, сабыр бере көр. Жалгыз отурсам болмок экен. Бирок отургуч жок. Сиз башка жерге өтүп алсаңыз болмок. Болду, чагай. Э, Эткин, сенин укмуш планың ушулбу? Эмне болуптур? Ал жолдон тоскондо башка оңой жол болсо, айткыла. Мына сага. Бул дагы сараңдыгын көрсөттү. Оюбуздан кайтпайбыз, жигиттер. Колуңарды көтөргүлө, кана, колуңарды көтөргүлө. Э, достор, силер бир жолу коркунучтуу кино көрдүңөр беле? Жол тоскондордун аягы кандай болорун мен эле билем азыр. Мына сага. Бул болсо коркоктугун көрсөттү. Эми кечке башыбызды оорутат. Достор, маньяктар, зөөкүрлөр, мыкаачылар, жиндилер, баардыгы КамАЗдын токтошу менен башталат. Мен корком. Э, акмак, ошондой да болмок беле? Тобо десе, дөөрүп сүйлөй бербе, андай нерсе болбойт. А, токтоду, токтоду. Токтоду, чурка. Келгиле, козуларым, түшкүлө, түшкүлө. Каяка бара турган жериңе жеткирип коем. Баардык нерсе КамАЗдын токтошу менен башталат. Кана, козуларым, келгиле. Тартынба, тартынба, айтчы, каяка барасың? КамАЗ, отурбайсыңбы? Түшпөйсүңбү? Жигиттер, менимче, басалы. Отуруңlar, отуруңlar, менден тартынбагыла. Бул жерде калбагыла, каалаган жериңерге жеткирип коем. Байке, жолуңуз чыдыр болсун. А, кудай тобо. КамАЗ, эмне болду? Дароо түсүң өзгөрүп кетти го. Ошол КамАЗ, ушул КамАЗ. Мыкаачыбы, маньякпы, зөөкүрбү, жинди? Аябай корктум. Салам. Үйдөгүлөр кандай? Кандай болмок эле, Пойраз? Апам азырынча макул болгондой, бирок окууга өтпөй калсаң, сени күйөөгө берем деп атат. Менимче, өтөсүң. Анан жарыштын болушу да жакшы болду. Университетте стипендия болот дейт го. Туура дечи, бирок кандай жарыш экенин билбейбиз да. Жеңе аламбы, аны да билбеймин. Кабатырланба. Биринчи ишен. Бирге жеңебиз. Жакшы баласың, Пойраз, рахмат. Тобо кылдым. Жардамчы болгон жетпей турат эле, бу дагы ишке ашты. Бирок менин кадырыма бир күн жетишет. А, суу ичесиңерби? Ичпей эле койгула, силерге суу жок. Вай, Алла, Алла! Осмон мырза, суу. Ичемин калип. Жок. Толтуруп куй. Дагы. Агай, ичиңиз өрттөнгөн окшойт. Ооба, ысып атат. Мырзам, кааласаңыз, сизге баардыгын берейин, анан мен дагы ачайын, болобу? Макул, бер. Кекс пекс барбы? Эмне? Кекс. Кекс, тилекке каршы, жок, мырза. Автобус жакшы, бирок кызматы жаман. Капкагын бер, капкагын. Бул бала жакшылап жол тосконду да билбейт. Мен чыгып тосуп көрсөмбү? Койчу, эй, Сейфи, сенин тосконуңду дагы көрдүк. Балдар, бир машина токтоду, жашыңла. Байке, мени Аквага ала кетесизби? Жүрбө, чуркадык. Азамат. Чоң рахмат, байке. Кудай деген адам экенсиз, байке. Бензиниңизге береке, байке. Силер каяктан пайда болдуңар? Байке, сиз бизди тим коюңуз, сиз бизди лотереядан уттуңуз. Биз белекпиз, байке. Сиз бул баланы алдыңыз, биз төртөөбүз белекке чыктык. Ай, тооба. Кеттик. Кеттик, кеттик. Тарап бош айдаңыз. Айда! Агай, аябай сонун экен бул жер. Мейманканадагы эң сонун экен, агай. Рахмат, Зекер эже. Көп изилдедим. Ээси ошол кайрымдуу ишкерибиздин таанышы экен. Аман болушсун, кыйла жардам беришти мага. Агай, жабык бассейн бар экен, мончолор бар экен, эң сонун отель экен бул. Балдар, балдар, тарап кетпегиле. 15 мүнөттөн кийин коридордо болгула. Бөлмөңөрдүн тизмеси менде, макулбу? Макул. Кана, достор, киргиле. Кирдик. Эй, балдар, бассейн дагы бар экен. Сүзгөндү билгендей сүйлөйсүң да, укмуш. Осмон мырза, сиз таштаңыз. Галит, бул сумкаларды өзүң ташыйсың, кана эмесе? Албетте, эмне? Сенсиз мен эч нерсе кыла албайм да, түшүндүңбү, Галит? Агай, бул жер мектеп эмес да, агай. Бар болгула, балдар, дагы жакшы, алдыма силер чыгып калдыңар. Э, коюңузчу, айке, биз чыкканда эле кызыл күйүп аткан. Кандай сараң адамсыз? Байке, көп түшүп алганыбыз үчүн бензиниңиз түгөндү дедиңиз го, бирок бизге да кубал да. Кана, байке, кана, толтуруңуз дагы кетели эми. Чөнтөгүмдө 5 лира эле акчам бар, балдар, жардамдашып койгулачы, толтуруп жиберели. Бул эмне дегениңиз, байке? 5 лира имиш, бакты толтурат экенбиз да. Бул жерге чейин келдик го. Түшпөйм сенин машинеңе, атып жибересиң мени, дөңгөлөгүңдү жарып салам азыр. Жүр эле, кеттик. Мен да түшпөйм бул машинеге. Жүргүлө, кеттик, кеттик. Жакшы калыңыз. Эмне кылабыз эми биз? Жолдун ортосуна калып калдык го. Туура, ушул жерде калып калдык. Эми Акбага кантип жетебиз? Балдар, силер Акбага бара жатасыңарбы? Ооба, байке. Түшкүлө, жеткирип коеюн, жакын эле, жол алыс эмес. Байке, азаматсыз. Байке, ошентсеңиз сонун болот эле. Рахмат. Кана, балдар, кеттик. Рахмат, байке. Кана, балдар. Чык. Балдар, мени да чыгаргылачы. Кел. Тоок бар го. Ошого жагып калдым окшойт, эркин. Атын Шүкүпе койдум. Типа, типа, типа. Кеттик, байке. Кеттик, айда. Кечиресиз, бир адамдык бөлмө болсо, мен алайынчы, абдан зарыл, өтө олуттуу маселе, суранчы. Саламатсызбы? Эгер бөлмөлөр эки адамдык болсо, экөөбүз бир бөлмөдө калсак болобу? Стамбулда дагы бир үйдө жашайбыз, анан аябай жакын доспуз. О, келишиптир го, кош келипсиздер. Кенан агай. Баардыгы жайындабы? Ооба, жакшымын, кабатыр болбо. И, жакшы, мени кубандырдың. Мырзам, мени да таң калтырдыңыз. Кеч калды деп урушайын дегем, бирок бизден эрте келипсиңер. Агай, сиз жаза бере тургандарды тааптырсыз, биздин балдар калып калышыптыр го. Кенен агай, балдар бул жолкусунда чындап эле жаза алышты. Бул жөнүндө ушул жерден укканым жакшы болду, ошону айтайын дегем, бирок мурунураак билгенибизде жакшы болмок. Эми чечим чыгараарда сизден уруксат албайм го дейм. Айрыкча чалганда телефонду ала койсоңуз, башкача болмок менимче. Агай, сырттагы окуучулар эмне кылышсын? Кайсы окуучулар? Агай, туура эмес эсептеп жатат окшойсуздар. Биздин сыртта калган окуучубуз жок, баардыгын бөлмөлөрүнө жайгаштырып чыкканбыз. Кудай тобо, карайлычы, эмне болду экен? Жаман сасып кеттик го биз. Туура. Досум, сен буркурап эле тоок жыттанасың го, минтип отто бышкан тооктун канаттары. Э, досум, быша элек бул, аны кантип жемек элең? Эй, тоокту аркабыздан ээрчитип алыптырсың да. Эмне кыл дейсиң, Жанер, өзү ээрчиди. Күч дедим, кетпеди, күч дедим, кетпеди. Бирок аябай жагымдуу, э, шүкүпөй карасаң. Ооба. Балдар. Агай, биз келдик. Пакиза. Ай, эже, сиз белеңиз? Жок, Анжелина Джоли. Чын эле андан ашсам ашаттырмын, бирок кем калбай. Рыфат каякта? Ал кетти, Юсуф экөө үйгө кетишти. Ай, көрдүңбү, жетишпей калдым. Эже, аркаңыздагы эмне? Пайдубал курганы жүрөм. Кандайча? Кызым, Рыфат балалуу болгусу келбей жатат. Ушул куурчак менен пайдубалды түптөп баштайм. Рыфат куурчакты көргөндө чыдабай кетет, өзү дагы аракет кылып баштайт. Кармап көрөйүнчү. Ана, баракелде. Үнү чыгат го. Ай, пис, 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 пис. Балага окшош экен. Эже, мен да бирөөнү алайынчы ушундан. Бер деймин. Бир балеге жолукпай калгыр десе. Чоң эле кыз болуп калдыр, куурчак ойногонун кара. Кудай билет, сен үйүңдө буларга көйнөк пөйнөк да тигип жатсаң керек, э? Ооба. Бирок сиз алсаңыз болот, а мен... Болду, сүйлөбө, болду. Молдонун айтканын кыл, кылганын кылба. Мен ишим көп, колумду кармаба. Али бул бөбөктү атасы менен тааныштырам. Мени кара, бул жерде өзүң көз кыл, макулбу? Оозуңду ачпа. Жакшы кал. Мен дагы алам, алам. Болгондо да өзүмө окшогон кызыл чачтуусунан алам. Айшагүл, бол, бол, келишиптир. Чын эле келишкен го, кандайча? Эгер мен силердин келишиңерди каалаган болсом, автобуска түшүүгө уруксат берет элем, ошондойбу? Бул кылганыңар, буларды силерден күтсө болот. Баягы жоопкерчиликсиз, тополоңчу, баягы тиш кайраган балдар, эрежеге баш ийбегениңердин акыркы үлгүсү. Эми түшүндүм, мен силерге эмне десем дагы пайдасы жок экен. Агай, биз... Дагы бир себеп айтасыңбы? Дагы бир шылтооң барбы? Биз буга көнүп калдык, себеби силердин шылтооңор түгөнбөйт. Балдар, себеби болгон үчүн бул жака келбейсиңер дегенбиз. Ооба, бул жерде ийгиликке жеткен беш окуучу университетке өтүшсө, бүт окуучу акчаларын көтөрө турган стипендия алышат. Жана ал беш окуучуну биз ишенген, ийгиликке жетет деп ойлогон окуучулардын арасынан тандап алууну чечтик. Алардын ортосунда жарыш уюштурулат. Силерге окшоп полицияда жаткан, жоопкерчиликсиз, мектебибиздин атын каралаган балдар жарышка катышпайт. Бирок, агай, акыркы окуяда жалгыз биз күнөөлүү эмеспиз, туура эмес кылып атасыз. Жетишет, Жанир. Бекерге кыйнала бербегиле. Мен уга тургандарымды уктум, айта тургандарымды дагы айттым. Кебетелериң карагыла. Дагы эле уят болуп турасыңар. Аз келгенсип тоок ээрчитип алыпсыңар. Агай, эмне кылайын, ээрчип алды. Болду. Мен силер менен талашып отурбаймын. Балдар, Салих агайды уктуңар. Өзүңөр билесиңер, айтканынан кайтпайт. Ошондуктан эң жакшысы кете бергиле. Чыгарып жатам, чыкпай жатат. Дагы аракет кылабыз, чыгарабыз, чыкпай жатат. Чыгып койчу эми. Баракелде. Бул эмне? Ай, ал эмне козу? Ла илаха иллаллах, Мухаммад расулуллах. Бөбөк, Рыфат, бөбөк. Оюнчук саткан жерден баратып, чыдабай сатып алдым. Козум, сени кичине эси бар деп ойлосом, ал дагы жок экен. Бөбөктүн ордуна курчак алап адам. Мына Юсуф эркек бала, курчак ойнобойт ал. Туура, бирок мен Юсуфка алганым жок. Кимге алдың? Сага алдым. Ай, тобо! Ла илаха иллаллах, Мухаммад расулуллах. Рыфат, бери кара, бөбөк деймин, ширин деймин. Бул маселени эми сага дагы кантип түшүндүрөм? Кара, сөз менен жазайынбы, а? Муну кара, атасы, көздөрүнө кара, беттери бултук бултук, адам деген ичине салып алсам дейт. Кара, сүйлөйт дагы, кара, кара, кара. Таптабышмак айтышабы? Кана, атасы, ойногула. Козум, жакындатпа мага, мен андан коркуп жатам. Таптап табышмак дейт, коркуп жатам, козум, мындан. Рыфат, сен эмне кылып жаттың эле? Эме, мен кранды оңдоп жаткам, козум. Бирок ал кран бузук эмес да. Койчу, бузук эмес беле? Макул, макул, адам жасаган нерсе баары бир бузулат. Мен азыртан оңдоп коеюн, козум. Бир балеге жолукпай калгыр, Рыфат. Өзүң карачы, жердин баары суу каптап кетиптир. Сен кандай адамсың өзүң? Колуң иштесе башың иштебейт, башың иштесе колуң иштебейт. Балта менен да кран оңдойт беле. Бир жериңди кесип аласың, кудайым ай. Ай, жок, жок, кызым. Кара, бөбөктү да чочуттуң, ыйлабайм. Канакей, чымчык, кара, кара, кара. Чымчык, кара, кара, кара. Чымчык. Буга жин тийди. Бөбөк жиндилиги дагы башталды. Ай, балдар, ай. Бул эмне кылганыңар? Эч кимден сурап койбой минтип. Артка кайтканыңар эле оң окшойт. Кенан агай туура айтат, балдар. Мүдүр менен Зехре эжейди да уктуңар. Агай, биз да этигинче жолдон бери келдик. Агай, миң бир азапка туш болдук. Ачкалык менен күрөштүк. Жокчулук менен тирештик. Кандай болсо да артка кайтпагыла деп өзүңүз айтпадыңыз беле? Ооба, агай, биз артка кайткан жокпуз, күрөштүк. Күнөө кылдыкпы? Агай, жарышка катышуу биздин да укугубуз. Анан жеңгендерге стипендия берилет экен. Агай, биз ийгиликке жетишерибизди далилдегибиз келет. Бирок ал үчүн биз дагы катышышыбыз керек. Жана баары үмүтүбүз сизсиз, агай. Туура айтып жатасыңар. Бирок ар дайым менин үмүтүмдү дагы актабай атасыңар. Салих агай да бир чети туура калат, акыркы ишиңерден кийин. Агай, биз досубуздун окуусун улантышын каалаганбыз. Анан бизден жардам сураган досубузга кантип жок дей алабыз? Негизи оюңарда бир дагы жаман иш кылбайсыңар да, э? Агай, бул стипендия бизге чындап керек. Биздин калган жашообуз ушул нерсе менен байланышкан. Өзгөчө кырдаал бул, агай. Эмне кылсак дагы ушул жарышка катышышыбыз керек. Байке, кечиресиз, агай. Бизди колдоп коюңузчу, суранабыз. Дагы бир жолу. Жакшы анда. Жарышка катышуу үчүн Салих агай менен сүйлөшөм. Акырбагыла, акырбагыла. Сөз бербейм, бирок сүйлөшүп көрөм. Анан бул отельге кала албайсыңар. Себеби орундар саналуу гана экен. Агай, сиз кабатыр болбоңуз. Биз ойлонуштуруп койгонбуз. Алло. Угуп жатам, Хашметбей. Кандай? Чын эле биздин үй бекен? Коюңузчу. Мен экскурсияда элем, шаардын четинде. Макул, өзүм сүйлөшөм, Хашметбей. Макул. Ай, Осмон агай, ай! Осмон агай! Секирбей туруңуз. Эмне болду? Бассейн таза эмес бекен? Бассейн жөнүндө эмес. Биздин үй бассейнге айланыптыр. Сиз үчүн бүт үйдү суу каптаптыр. Кандайча? Кандайча болмок эле? Эмне кандай? Үйдүн ээси чалды. Астыңкы кабаттан бери суу каптаптыр. Дубалдардын шыбагы түшүптүр. Демек, мен кранды жаппай калган окшойм. Суу келгенде анан бүт жер, ай, кудайым ай. Тажадым сизден. Тажадым. Азыр бир кашык сууга чөктүргүм келип жатат сизди. Бирок ошого да көңүлүм тартпай жатат. Болду, агай, сиз кабатыр болбоңуз. Мен дароо Стамбулга кайтам. Боегун да, тазалыгын да өзүм кылам. Менин шампунум менен кремдерим дагы кетсе керек. Сиз барганда өзүңүзгө дагы бир үй караштырыңыз. Себеби сиздин гигиенаңызга, тазалыгыңызга тажап бүттүм. Балдар, мен айтты дерсиңер, Кенан агай бизди жарышка катыштырат. Буюрса, досум, баары бир жаман кабарга даяр туралы. Марио туура айтат, мүдүр ачуулуу, эмне кылары белгисиз. Досум, сенин тоогуңдагы алардын жинин ого бетер келтирди. Салих агай тоокту көрүп ачууланып кетти. Туура. Баарыбыз уят болдук. Ал эмнеси тоок, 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 тоок. Эркен, сен ээрчиттиң тоокту. Сага дагы эмне деш керек эми? Эмне кылайын, өзү ээрчиди. Кое берсем, башкалар муну жеп салышпайбы, Шукуфемди. Азыр тамак дедиби? Менин курсагым ачып кетти. Ачпаса таң калат элем. Эй, Эркен! Мен Шукуфеме шилекейиңер чурпагыла. Тоок. Жигиттер, кечинде отту жагабыз. Тооктун канаттарычы анардай кызарат. Шилекейди куюлтат. Эмне? Достор, айылдын тоогу табигый даамдуу. Достор, андай дебегилечи. Мени капа кылып атасыңар. Ана мени өлтүрмөйүн, Шуфукемди ала албайсыңар. Эй, жигиттер, тамашаңар жыйыштыргыла. Күн батып атат. Эй, бир тике деген кеч кирет. Достор, мен коркуп баштадым. Бул жер тынч эместей көрүнөт. Эмнеге? Сен баласыңбы? Эй, досум, сен кинолорду көргөн эмессиңби? Ар түрдүү жинди, жолу жок. Көзүнөн кан айланган адам токойдон балдарга тийишип баштайт. Кийин жаңылыктардан чыгып жүрбөйлү, а? Беш баланын аянычтуу өлүмү. Аш, аш, аш. Эй, оңбогур акмак. Оозуңдан шамал учурсун. Бүтөйүн деп калдык. Жаңы сарайыбызга кош келдиңер, жигиттер. Өзүнчө эле мыкты болду. Эркин, сен тоокту эмне кылдың? А, качып кетпесин деп чатырга камагам. Эмне кылдың, эмне кылдың? Чатырдын ичине камадым. Тез чыгардып атам аны! Консерваларымды чей! Консерваларымды чей! Дарыларым бар ал жерде. Үркүтпөгүлө жаныбарды. Үркүтпөгүлө. Шукуфе. Шукуфе, мен келдим. Эй! Карма, карма! Карма! Тоок кандай? Шүкү. Өлтүрөм аны! Шүкү. Мени көп караба. Бул жолкусу менин күнөөм эмес. Баардыгы куруучубуз Жан-Жандын айынан. Сейфи, биз жерге казык какпай калдык да, мыктын жоктугуна байланыштуу ушундай техникалык маселе чыгып кетти. Бир мүнөт токто, бир мүнөт. Маселе ар кандай жарала берет да. Бир мүнөт токто, токто. Менимче, балдарга айтканың туура эмес. Жүрөгүм тынчыбай жатат, кайтышы керек болчу. Түшүнбөдүм, эмнеге антип ойлойсуң? Бүт нерсенин чеги болушун билишпесе, мындан да чоң маселеге туш болуп калыштары мүмкүн. Жаман нерсеге кабылып калышпаса экен деп корком. Менин оюмча, кабатырланбай эле кой. Көрдүң го абалдарын, катуу өкүнүшүптүр. Туура эмес нерсе жасайт деп ойлобойм. Көрүшүң го, көрдүм. Сен айткандай эле болсун. Мага айрыкча аракет кылгандар жакты. Бир нерсеге үйрөтө алыптым деп ойлоп калдым. Анын үстүндө жарыш булар үчүн чоң мүмкүнчүлүк. Туура айтасың. Бирок эмне демекмин, азыр тоо ташта темселеп жүрүшөт. Юсуф болгондо да ушундай кылмаксыңбы? Юсуфпу же аларбы, айырмасы жок. Мугалим катары туура көргөнүмдү кылам. Ошондойбу, Кенен мырза? Ошондой, Элиф айым. Сен менен бул тууралуу көп сүйлөшөбүз. Мына кызык. Эч ким сизге сөз берип койгон жок. Кааласаңыз, сунушуңузду дагы бир ойлоп көрүңүз, Кенен мырза. Тамаша. Мен эч качан сунушумдан кайтпайм. Бул жолкусу окшошту. Досум, чатырды кайра башынан курабыз деп жатып, жаным чыгайын деди. Эй, Эткин, мени угуп тур, тоогуңду жакшы кара, болбосо бышырбай жутуп саламын. Ый, падыша чатыр куруп атабызбы же өзүбүзгө элеби, билинбей калды. Болду, коркунучту жакшы көрөм. Кой, досум, коркунуч алыс турсун бизден, дагы каалабайбыз. Балдар. Силер бул жерге жатасыңарбы? Отелдеги бактылуу адам силерсиңер да. Силер үчүн куулдук. Тажаттуушуңар дагы ошол маселеби? Ооба. Дагы ошол маселе. Эсибизден чыкпай калды го. Баары бир саткындык унутулбайт экен. Элиздин биз менен болорун айтпаганыңда, азыр биз түнү менен талаада болбойт болчубуз. Атандаштык да жок. Кубанып жатсаң керек. Силер кандай сөз түшүнбөгөн адамсыңар? Канча жолу айтамын, мен күнөөлүү эмесмин. Эй, Элистин биз менен турушун сенден башка ким билет, Пойраз? Айшагүл менен Дуру айтабы? Өзүң алдыбызга келип бизден жардам сурадың. Анан мынтип камырдан кыл сургандай кутулуп кеттиң. Тим кой, Пойраз. Ката өзүбүздө. Иштери жайындабы деп сураганы келдик эле, укпаган сөзүбүз калган жок. Туура айтасың. Шайтандын шапалагына айланып калдык. Мүдүр силерди албай эң туура кылган экен. Эй, Түрүсук, сен аралашпачы. Сага эмне болду? Талаа маймылы. Эй, оозуң жапчы. Оозуң жап. Жаппаса эмне болот экен? Урасыңбы же? Эй, сага сүйлөп атам, нары турчу. Жап оозуңду. Жап деп атам. Эй, оозуңа карап сүйлө. Жөнгүлө дейм. Колуңду түшүр. Түшүр колуңду. Жөнгүлө. Достор, эң жакшысы жарышта көрсөтөлү буларга күчүбүздү. Мени кара. Сага акыркы жолу эскертем. Ошол сөздү дагы бир жолу уккан болсом, дагы бир жолу ушакчы десең, өзүңө жаман болот. Эмне болот айтсам? Ушакчы, ушакчы эмессиңби? Эмне? Тарт колумду. Кандай дейсиң сен? Болду ба дейм? Сен эмне? Жанер, болду, эмне кылганыңар? Эмне кылып атасыңар? Эмне мушташып атасыңар? Дуру чекке качып турчу сен. Шашпай тур сен. Токтотчу. Болду. Эсин киргизип коеюн. Эмне дейсиң сен? Койраз, кеттик. Тур, жогол дейм. Сейфи. Эмне? Жүр, Койраз, кеттик биз, бас. Жоголгула, жогол. Бул эмне кылганыңар жаш балага окшоп? Мурунку мушташканыңар кандай аяктады, унуттуңарбы? Өзү баштап, өзү асылып атат. Келип алып, үстүбүздөн күлүп коет дагы. Дуру дагы ал менен кетип атат. Бас, бас. Ай, Пойраз, болдучу эми, жетишет да. Эмнеси болду, Дуру? Жасабаган ишим үчүн укпаган сөздөрүм калбады. Сен мени мурунтан бери билесиң. Мен досторумду сата турган баламынбы? Болду, Пойраз, билем. Сен досторуңду сатпайсың. Милицияга дагы сенин айтпаганыңды билем. Бул жол менен эч нерсе чечилбейт да бирок. Сен аны барып биринчи Жанерге айт. Бахадыр, болду, сен да токтот. Жүргүлө эми, кеттик. Баскыла. Кызык, ким болду экен бул? Уф, убактысын таап тур го. Осмон агай, мен Белгинмин. Эшикти ачсаңыз, сүйлөшүп алышыбыз керек. Белгин эже, мен Метинмин. Осмон агай үйдө эмес. Кимди алдап жатасыз, Осмон агай? Мен үйдө эмесмин да. Мен балдар менен экскурсияга кеткенмин. Менин үйдө экенимди каяктан билдиңиз? Метин агай айтты. Мага таарынганыңызды билем, бирок күнөөмдү жууш үчүн мага бир мүмкүнчүлүк бериңиз. Эшикти ачып коюңузчу. Макул, ачып жатам. Метин агайдын үйүнө кимдер кирип чыкканы белгисиз. Таза жери калбаптыр. Эшиктин туткасын кимдер кармаган, ким билет? Баардык жери кир. Белгин эже, биз эмнеге шыбырашып сүйлөшүп жатабыз? Эшикти ачсаңыз, айтып берем. Сизге ачыңыз эми. Ачып жатам. Саламатсызбы, агай? Канча күндөн бери менден качып жүргөнүңүздү билем, бирок бул таарынычыңызды жазып таштаңыз эми. Таарыныч? Кандай таарыныч? Мен сизге таарынбадым да, тобо. Анда кичине сүйлөшүп албайлыбы? Албетте болот. Кечиресиз. Тигилерди кийиңиз. Эмне болду? Мага кечкенде алып жаттыңар беле? Күнүңөр менин консервама түштүбү? Анан эмне кылалы? Ачкадан өлөлүбү? Жаштар, айлананы караштырдым. Ууга илинер эч нерсе жок. Бирок оюма бир нерсе келип атат. Ток, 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 ток. Мени кара. Азыр урушуп кетебиз. Азыр башка таяк менен бир урсам, токой бойлой жорткончалар болуп каласың. Мен шүкүр эмес, шилекейиңер чуртпагыла. Азамат, Эткин, Азамат, бакыр, бакыр, катуураак бакыр. Жан жаныбардын баары бизди курчап алсын. Суур, түлкү, карышкыр. Досум, Амазон токойлорунда жүргөндөй сүйлөйсүң да. Анан да келем десе келишсин. Келчү болсо, көрсөтүп коем мен аларга. Менин атым Чалар. Мен мындамын. Күнүн көрсөтүп коем мен аларга. Бакырба эми, бакырба, болду, бакырба дейм. Сейфи, сен бул жерде жакшы эле уктайсыңбы? Айшегүлүм, сен кабатырланба, күнүгө жумшак төшөктө уктаган жерибиз жок. Кандай десем, аябай жука экен, ичи да суук болот. Биз отелде, силер бул жерде, бүт оюмда сен болосуң. Ошондой болот. Алар болбогондо буларды сүйлөшмөк да эмеспиз. Жанер, дагы деле жиниң тарай элекпи? Эй, Дуру, мен сага ишене албай атам. Ал бизди сатып кетти. Анысы аз келгенсиз, суудан кургак чыгып атат. Сен дагы эле Пойразга болушуп атасың. Мен эч кимге болушкан жокмун. Ошон үчүн ал мени урайын дегенде ал тарапта беле? Бул эмне дегениң? Дуру, Жанер, биз бул жерге урушканы келдикпи? Эртең өзгөчө күн болот, жарыш башталат. Азыр биримдикте болушубуз керек. Турук, биз бири бирибизге мурун сөз бергенбиз, ар дайым болгон чындыкты айтабыз деп, туурабы? Эгер менден бир нерсени жашырып атсаң, Жок, Жанер, сенден эмнени жашырмак элем? Макул, сага ишенемин. Ии, убакыт да болуп калыптыр, кеттик. Ооба, апам жоктугубузду байкай электе кетели. Макул анда, жакшы эс алгыла. Жылуу кийинип жат, макулбу? Макул, колуңдагын берип кой анда. Ал, Сейфи, ал. Бейпил түн. Бейпил түн. Бейпил түн. Бейпил түн. Кыздар, токтогула, мен силерди жеткирем. А, болду. Калган жолду текшергем жана. Баардыгы жайында. Коркпой кетсеңер болот. Баардыгы жайында. Жакшы, жакшы. Баардыгы жайында. Жакшы баргыла. Эже, келгениңизде кызыктай болуп жаткансыз. Күйөөңүз ал зөөкүр сизди ээрчип келген жокпу? Сиз дагы көрдүңүз да, кандай маньяк экенин, көзүнөн кан айланганын. Көрдүм, мен да көрдүм, өз көзүм менен көрдүм, нак зөөкүр экен. Бирок ал мени ойлондурбайт. Ага сиз турмушка чыккансыз, анан дагы бул жөнүндө мага калп айткансыз. Ай, турмушка чыккансың дей бербеңизчи эми. Ажырашканмын мен, 2 жыл болуп калды. Аты өчсүн, күйүп кетем эстесем. Аны да, үйүмдү, мектепти, бүт нерсени өзгөрттүм, бирок баары бир таап алыптыр мени, маньяк. Кудай! Эмне болду, агай? Жаман кабар келиптирби же? Күйөөм деген зөөкүр эми мага СМС жазыптыр. Эмне? Менин номеримди каяктан алды экен? Аялыңдан алыс жүр, акмак мугалим. Өлдүк! Өткөндө телефонду чукулап жаткан номериңизди ошондо билген окшойт. Өлдүм, өлдүм го мен эми. Анда ал менин үйүмдүн дарегин да билсе керек, келип калсачы. Кудай ай! Кудай! Кудай ай! Эшикти ачпай коелу. Кудай ай, келди, келди! Мени колдорум менен муунтса керек. Кутмандуу кеч, кыздар! Каяктан келе жатасыңар? Эмеден келдик. Айшыгүл экөөбүз көчөгө чыгып келдик. Алдаганга аракет кылба, Дуру. Каяктан келе жатканыңарды жакшы билемин. Жанердин жанынан келе жатсаң керек. Айшөгүл, кызым, сен кете бер, мен кызым менен сүйлөшө турган сөзүм бар. Макул, бейпил түн. Метин мырза, үйдө экениңизди билемин. Эшикти ачпасаңыз, мен эч жака кетпеймин. Уф, үйдүн ээси экен. Сиз бул жака өтүп жашынып туруңуз, мен аны жөнөтүп коеюн, макулбу? Ошондо макул, ошондо болсун. Бери келчи. Дуру, бүгүн дагы Жанер менен балдары бизди көзгө илип да койбой бул жака келишти, туурабы? Бул экскурсия эмнеге уюштурулганын билесиңби? Экскурсия силерди жыргасын деп уюштурулган жок, сабактарыңарга маани бергиле деп, көңүлүңөр көтөрүлсүн деп уюштурулду. Сенин кылгандарыңчы? Келип келбей жатып дароо Жанердин жанына барыптырсың. Апа, Жанерлер кылмыш кылган жок, элибизге жардам гана беришти. Калганын өзүңүз билесиз. Ооба, мен ошол окуянын бүтүшүнө себеп болдум. Эмне болуптур? Милицияга айтыппы? Апа, сиз мени кандай абалга түшүрүп койгонуңузду билесизби? Эмне кылыпмын, дурайым? Бүгүн Жанер менен Пойраз урушуп, мушташып кете жаздашты. Араң бөлүштүрдүм, бирок аларды карап: «Болду, достор, урушпагыла, силерди милицияга апам айткан болчу», — деп айта алган жокмун. Жок, каалаганыңды айт. Кааласаң, мен барып сүйлөшөйүн балдар менен. Күнөөлүү экендери жетпегенсип, полицияда жаткандары жетпегенсип, эми өздөрүн туура көрсөтүп жатышабы? Апа, андай кыла көрбө. Жанерди мен алдап койдум, тим коюңуз, ошондой калсын. Мага Жанерди коргобо, жетишет. Сен өзүңө келип ал, сабактарыңды жана сынакты ойлогуң, кичине келечегиңди ойлон. Эми тур, жөнөгүң бөлмөңө. Айтып өткөнүмдөй эле, Метин мырза үйдө эмес. Жана бирөө менен сүйлөшүп жаткандай болгонсуң. Метин мырза эмес беле? Жок, Метин мырза экскурсияга кеткен. Мен да ошол жакта элем, суу каптап кеткенинен угуп келдим. Батирдин акчасын берем деп жок, үйдү дагы суу каптады. Анан сиз кимсиз? Качан келсем эле үйдөсүз. Же үйдү ижарага берип, өзү качып кеттиби? Ошондой да болмок беле, мырзам. Мен кесиптеши боломун, бир мектепте мугалимбиз. Менин үйүм оңдолуп жатат, ошондуктан кыска мөөнөткө досумдукуна келгем. Эгер акчасын да төлөп жатсаң, экөөң тең жаман болосуң. Ижара үйдү ижарага берген болсо, үлүшүмдү бересиң. Ой, кудай ай! Эмне карап жатасың? Кыялкеч окшойсуң. Метинге айт, өткөн айдын төлөмдөрү менен өткөн айдын акчасын бербесе, арыз жазамын, билип койсун. Эмне дейт агай? Иштер жайында эмес, Белгин эже. Мени Метиндин ижарачысы деп ойлоду. Сизди көргөндө менин ижарачым деп ойломок. Менимче, бүгүнкүгө ушунча коркунуч жетет. Сиз дагы үйүңүзгө барыңыз эми. Агай, мага ишенесиз да, э? Мен өтө оор абалдамын, сизден башка ишенген адамым жок. Кудай ай, мен дагы оор абалдамын. Ал зөөкүр келчү болсочу, менин ооз мурдумду канжалатсачы. Ачпайбыз, агай, милицияны чакырабыз. Коркуп жатам, Белгин. Эң жакшысы, мен кетейин, сен бул жерде кал. Осмон агай, каяка барасыз? Башым ооган тарапка. Бейпил түн. Агай! А, келатышат, агай. Кутмандуу кеч! Кутмандуу кеч! Эмнеге чогулуп калдыңар? Жакшынакай болуп калыптырсыңар. Элиф эже, муну силер бизге түшүндүрүп бересиңер го дейм. Кенен агай бизге чалып, айта турган маанилүү нерсе бар экенин айткан эле. Мен түшүндүм окшойт, Элиф. Аябай кубанычтамын. Тобо, тобо, айткыла, биз дагы билели, кайсы маанилүү нерсе экен? Кечиресиз, суу алайын дегем, кайсыл жерден алсам болот? Бул жактан алсаңыз болот. Макул, рахмат. Силерге бир нерсени айтайын дегенбиз. Элиф эжей, Элиф экөөбүз турмуш куралы деп чечтик. Элиф эжей, куттуктаймын. Менимче, бири бириңерге сонун жараштыңар. Аябай кубандырдыңар мени, куттуктаймын. Чоң рахмат. Өмүр бою бактылуу болгула. Рахмат. Экөөңөрдү чын жүрөктөн куттуктаймын. Же бүгүн кеч калышыңардын, ортодо жок болуп кетишиңердин себеби ушул окуя болдубу? Ооба, ошондой десе да болот. Айрыкча жетекчи катары да буга аябай кубанып жатам. Баардык мамилелердин өз аты болуш керек деп ойлойм. Достор, ишенгиле, силерге айтарыбызды билбейт болчумун. Баардыгын билгенде адам ого бетер ишенип калат экен. Мен сыртка чыгып келейинчи. Кечирип коесуз. Пирин, бир мүнөткө сүйлөшсөк болобу? Рыфат, уйкуң келип жатабы, сүйүктүүм? Козум, бүгүн мен катуу чарчадым. Кафени кое тур, жездем баары бир укпайт. Бул үйдүн баардык жеринде менин усталыгымдын издери катуу, козум. Андай дебе, сүйүктүм. Сен кабыландай, арстандай жапжаш жигитсиң. Чарчадым дегениң кандай? Бүгүн кино көрөбүз дебедиң беле, мага сөз бергенсиң. Кино? Кайсы кино? Карачы, жоголгон бөбөк аябай кызыктуу, сонун кино деп жазылып турат. Козум, сен бөбөк темасына катуу киришип алгансың го. Тобо кылам, эй. Убагы келгенде деп жатам, дагы убактыбыз көп деп жатам. 1, 2, 3, 4, 5. Колуңду бер. Сүйүктүм, колуңду бер деп жатат го, козум, жакындатпа муну мага, коркуп жатам. Жакиге окшойт го бул. Макул, бул кинону көрөбүз, бирок бүгүн эмес, макулбу? Болду эми, уктайлы, сураныч. Булчу эми, уктайлы. Муну жакындатпа мага. Эстапа тапи, эстапа тапи. Карачы, дагы кычышман башталып чыкты. Көрдүкпү, кызым, атаң жинди болуп калды. Уксаң, бул мектепке келгенден бери эмнелер болуп жатканын билем. Сен дагы башыңдан кандай кыйын күндөр өттү, билесиң. Агай, эмне болочок аялыңыздын жанына барбай, менин жаныма келип убактыңызды коротуп атасыз? Себеби сенден корком, дагы бир нерсе болуп кетпесин деп. Кабатыр болбой эле коюңуз. Чындыкты чалынып жүрүп акыры түшүндүм окшойт. Жашоо ар дайым биз ойлогондой болбойт. Тагыраагы, жашоо дайыма биз күткөндө бербейт. Пирин, сен жакшы кызсың. Бирок биздин ортобузда мугалим менен окуучунун мамилесинен башка нерсе болушу мүмкүн эмес. Мен башканы жакшы көрөм. Адам чындап сүйсө, анын баркын билгенде гана чыныгы сүйүү эмне экенин билет. Кабатыр болбоңуз, агай. Мен жакшы элемин. Экөөңөргө чын жүрөктөн бакыт каалайм. Чындап эле, менде баары жакшы. Эми бул нерсе тууралуу башка ойлобойт деп ишене аламбы? Сөзсүз ишенсеңиз болот. Жакшы. Анда сен барып укта. Бейпил түн. Бейпил түн. Кенан, кечиккениңе кабатыр болдум. Жакшы элеби? Жакшымын, баардыгы жайында. Достор, мага уруксат берсеңер кетейин эми, кеч болуп кетти. Эс алыңыздар. Туура айтасыз, эжей. Мага дагы уруксат. Бирок силер дагы көп отурбагыла. Себеби эртең жарыш эрте башталат. Кечиңер көңүлдүү Бейпил түн, дагы бир жолу куттуктайм. Бейпил түн. Кенан агай, куттуктайм. Рахмат. Эми кезек сенде, жактырганың болсо керек. Юксел эже, кечирип коюңуз. Менин көзүм тийди окшойт. Эртеден бери көйнөгүң сонун экен деп айта албай жаткам. Ай, мен сонун көйнөктү бузуп койдум. Метин, чындап эле эч нерсе эмес. Мен уруксатыңар менен муну тазалап келейин. Ай, кудайым ай. Эми Юкселге жаңы көйнөк сатып бересиң. Кенан агай, ушинтип да айтасызбы? Карачы, бул ишке дагы сиздин колуңуз тийди. Тоо, тоо, колу бутум калтырап кетти, карасаң. Эми мунун өзүндөй кылып жаңысын алабыз, башка жол жок. Маанайыңарды түшүргөндөй болбоюн, бирок бул кыйыныраак болот. Эмнеге, Элиф эжей? Акчасы чектелүү болгон үчүнбү? Туурабы, Кенан? Туура. Биз мугалимдин айлыгы менен араң жашап жатабыз. Юксел эжей андай эмес, жалтырак жултурак кымбат баалуу кийимдер. Агай, бул алтын жиптен эмес го, тазалаттырып берип коебуз, болду. Чындап маанайыңарды түшүрөм, бирок ал дагы кыйын. Эмнеге? Себеби көйнөк жибектен тигилген, айрыкча атайын тигилген. Былтыр модачы досу Франциядан алып келиптир. Койчу. Сен дагы чындап маанайды түшүрүп атасың. Маанайыңарды түшүрөйүн деп айткан жокмун, бирок. Өзү Юксел эжей башкача адамдар менен жүрөт, люкс люкс жерлерде жүрөт, кымбат кийимдерди кийет. Биз андай эмеспиз, туурабы? Кийинки айга зорго жеткиребиз айлыкты, аз келгенсип үйдө Осмон агай бар, ой. Өзүң деле жакшы билесиң, Юксел аябай кичипейил кыз. Ооба. Макул, дагы силердин башыңарды оорутпайын, дагы бир балекет кылбайын. Куттуктайм дагы бир жолу, бейбил түн. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Сонун жарашыптыр, Зехра эжей. Аябай. Акыркы убактарда мектепте мамилелери байкалып калган эле. Ооба, эртең менен айттым го. Айрыкча Кенен агай. Сүйүү адамдын көзүнөн билинип калат го. Чын элеби? Сиз дагы ошондой көз карашты байкай аласызбы? Менби? Азыр сиз мынтип сураганыңызда өзүмдү сүйүүнүн дарыгериндей сезип кеттим. Иншалла. Анчалык болбосо да аялдарды мындай нерсени сезет дешет го. Мен да уруксатыңыз менен барайын, агай. Бейпил түн. Түнүңүз бейпил болсун, Зехра эжей. Чыдай албай атам, досум. Ошол күндөн бери уктайын десем, көзүм илинбейт. Кылбаган ишим үчүн буларга күлкү болуп жүрөм. Тим кой, досум, аны ойлонбо. Кенен агай бир жолун таап, буларды жарышка сөзсүз кошот. Туура айтасың, менимче дагы. Бирок бул жолкусунда оңой менен жеңе алышпайт. Бул эмне деген, досум? Күрөшөбүз дешсе, күрөшөбүз дегеним. Тагыраагы. Кандай болорун аларга көрсөтүп коем. Жигиттер, бул жарышта биз жеңебиз, бир топ болуп стипендияны биз алабыз. Мен кошулам, досум. Мен дагы. Стипендия мага да керек. Эч кимге муктаж болбош үчүн стипендия алышым керек. Болду анда, биз жеңебиз, эч ким токтото албайт. Таптабышмак айтайынбы? Ла илаха иллаллах, Мухаммадур Расулуллах. Таптабышмак айтайынбы? Кудай ай! Бисмилла, эмне болду? Козум, мени ээрчип жүрөт, мени ээрчип жүрөт. Ким? Эмне урасың, козум? Сен алган бөбөк, сен алган бөбөк. Рифат, жиндиленбей өзүңө кел. Эми бөбөктөр жөнүндө жаман түш көрүп баштадыңбы? Ушунча жылдан бери сенден бир эле нерсе суранып жатам го, а сенин кылганың бул. Мен сени кайсы бөбөктөн коркконуңду билем дечи. Болду эми, укта, бейпил түн. Козум, бул жакка өтчү. Рифат, эмне болуп жатасың? Өт, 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 коркуп жатам, коркуп жатам. Бөбөктү коркуттуң, кел, кузум. Эй, тобо кылдым, эй, тобо кылдым, эй. Жеткин, уктадыңбы? Жок, али уктай элекмин. Камаз, сенчи? Кабатырланба, уктай элекмин. Э, кудай! Достор, чатырда жаткан аябай жаман экен. Досум, менин азыртан белим ооруп баштады. Сайкого төшөк алба деп шылдыңдадык эле, азыр падышалардай жатат. Эй, Сайко, уктадыңбы? Мен бияктамын. Марио, жөн жатчы дейм. Кыбыр, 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 кыбыр. Достор, мен сыртка чыгышым керек. Айланадагы добуштардан улам көзүм илинбей атат. Чатыр мага ишеничтүү сезилбей атат. Азыр, азыр, азыр. Достор, андай кылбагыла, тамашалабагыла, дааратканага барышым керек. Коркконуңдан шымыңды булгап койбо, Марио. Эмгиче булгап койсоң керек, э? Айта албайм. Мен жаначы сырттан көлөкө көрдүм. Бул жактан бул жака өтүп кетти. Эмне кылалы анда? Чыгып карап келели анда баардыгыбыз. Карайлы. Кеттик, кеттик. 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 Канакей, кана, эч ким жок. Досум, уксаң, коркконуңдан көзүңө кош көрүнө баштады. Бирөөнү көргөм, досум. Отунун жанына мынтип келип, бул жактан өтүп кетти. Көлөкөсүн да көрүп калдым. Э, Марио, сен аябай коркконуңдан түш дагы көрүп баштапсың да. Дааратканага барам дебедиңби? Жүр, чогуу барып келели анда. Макул, мен дагы силер менен барам анда. А, мен да силер менен барып келейин эми. Мен да барам. Анда мен да силерди жалгыз калтырбайын, ар нерсе болушу мүмкүн. Демек, баардыгыңардын эле баргыңар келген, бирок жалгыз барыштан коркконсуңар, коркоктор. Баардыгыңар дүң этип коркоктор, айрыкча сен коркконсуң. Бир урам азыр. Коркоктор, эй. Эй, мени күтүп тургула, эй. Э, достор, бир нерсе айтайынбы? Биздин негизи жолубуз чогуу экен да. Кийинки жылы университетке экзаменсиз алышат экен. Болушу мүмкүн, достор. Бизге жаман болот. Бактыбыз жок экен да анда. Бул жылы кирбейли, кийинкиде экзаменсиз өтөбүз. Жигиттер, кыялдарды коюп, чындыкты сүйлөйлү. Эртең университетте стипендия берген жарыш болот. Мен стипендияны каалайм жана баардыгыбызга керек, муну да билем. Ооба, керек. Биз кааласак, эч ким бизди жеңе албайт. Анда эмне кылабыз? Эртең жарышка барабыз дагы, анан баарын жеңебиз. Жеңебиз! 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 Ооба! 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 Ай! Өрттөндү! Чатыр өрттөндү! Чатыр күйдү! Чатыр күйдү! Достор! Чатыр күйдү, достор! Чатыр өрттөндү! Өрттөндү! Чатыр күйдү! Достор, чатырыбыз күйдү! Күйдү! Чатыр күйдү! Достор! Чатыр Достор, чатырыбыз күйдү!